Дары дармектин курамындагы аз өлчөмдөгү алкоголь эч кандай зыян тийгизбейт. Мисалы 3% организмге таасир эте албайт. Анда маселе жок. Менин угушумча көп дарылар курамында спирт, алкоголь болмоюн узак мөөнөткө сакталбайт. Ошондуктан маселе жок мында. Бирок эгер курамында алкоголь көп болуп калса, мисалы 50-60% болуп кетсе, анда болбойт. Бул арам болот.